Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Мен мурунку видеомон айткан элем, WebMoneyден Кивиге акча которуунун бир жолун көрсөтөйүн деп. Бирок мен азыркы убакта анын жолун издеп жатам, достор. Анын жолун таба элекмин, ошондуктан интернеттен акча табуунун бир жолдорун көрсөтө берейин деп чечтим. Мен видеомдон баштаардан мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар жана комментарийге өз оюңуздарды, суроолоруңуздарды жазып кетиңиздер. Мына, достор, бүгүнкү сайтты көбүнчөңөр эле билет болушуңар керек, бирок мен дагы билбегендер үчүн айта кетейин. Diamond Video Media деп аталат. Бул жерге кирериңиздер менен регистрация болушуңуздар керек. Имя пользователяңарды жазып, бул жерге паролуңарды жазып, ал паролуңарды өзүңөр эстеп калгандай болушуңар керек. Бул жерден «Код на приглашение» деген чыгып калат. Менин ссылкам менен кирип регистрация болсоңуздар, анан WhatsApp номериңер менен бул жерден регистрация кыласыңар. Мен болсо өзүмдүн аккаунтума кирейин. Мына, достор, мен өзүмдүн аккаунтума кирдим. Бул жерге кирериңиздер менен бул жерден задание алыш үчүн бул тоголок кнопканы басасыздар, чыгат. Мына, бул жерде ар ушундай заданиялар чыгып калат. Мисалы, ТикТоктон лайк басыңыз деп турса, «Выполнить» деген жерди басасыздар. Кирип, бул видеого лайк басышыңыздар керек. Меники лайк басылыптыр, өчүрүп, кайра лайк басайын. Кайра артка барып, бул жерден могу басып, «Я выполнил» дегенди басабыз. Мына, дароо «Выполненные задачи» деген жерге кетти бул. Бул жерден ушинтип акча табасыздар жана бул жерден категориялар VIP болуп бөлүнөт: VIP 1ден VIP 4кө чейин. VIP 1 болуш үчүн силер 10 реферал чогултушуңуздар керек экен. Ушу менин аккаунтума батыраак 10 реферал чогулта калсаңыздар, достор, абдан сонун болот эле. Сиздерге акча чыгарып көрсөтөт элем, ошондо гана акча чыгарууга болот экен. Бул жерде андан сырткары ошо жанагы айткандай эле, мына, «Приглашение друзей» деген жерден ссылкамды калтырып кетем, ошол ссылкага аркылуу катталыңыздар. Мен 10 киши болуп VIP 1ге өткөндөн кийин сиздерге, достор, ошол акчаны чыгарып көрсөтөм. Мына, бул жерде рефералдар менен үч уровень иштесе болот экен. Аны өзүңүздөр кирип, кененирээк көрө кетсеңиздер болот. Бул жерден өзүңөрдүн кабинетиңерге кирип, канча акча чогултканыңарды көрсөңүздөр болот. VIP 1 болгондон кийин бул жерден акча чыгаруу 5 доллардан өйдө болуп турат, 5 доллардан чыгарууга болот. USDT деген кошелек менен чыгарат. Ал кошелекти кайдан алабыз десеңиздер, мен кийинки видеомон ушул сайт тууралуу акча чыгарып көрсөтүп атканда айта кетем. Бул жерден дагы «Простые вопросы» деген жерден вопросторуңарга, өзүңүздүн суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. «Рабочее обслуживание для клиентов» деген жерге кирип, бул жердеги адамдар менен, ушул разработчиктер менен сүйлөшсөңүздөр болот. Мындан сырткары эмнени айтып кетсе болот? Бул жерден акчаңар көрүнүп турат, акча салсаңыздар болот, чыгарсаңыздар болот. Дагы айтсам, «Моя команда» деген жерден сиздер, достор, өзүңөрдүн канча друзьяңар бар, канча рефералыңар бар экенин көрөсүздөр. Мына, бул жерден заданияларды YouTube, Instagram, Facebook, TikToктон алууга болот жана көп акча иштеп алууга болот. Бул жерден канчалык VIP көп болгон сайын сиздерге ошончолук акча көбүрөөк төлөй баштайт. Мисалы, VIP 1дикин карап көрөлү. Мисалы, ар бир заданияга 0,62 доллардан берип турат жана күн сайын сегизден задания аткарууга болот. VIP 0дө болсо төрт гана задания жана 0,25 доллардан берип турат. Бул жерден муну сатып алыш үчүн 123 доллар турат экен, 4 айга окшойт. Бирок муну 10 реферал топтоо аркылуу мындай эле алууга болот экен. Ушундай эле виптердин, мисалы, VIP 2ни карасак, бул жерден ар бир задание үчүн 1,53 доллар төлөйт. Күн сайын 16 задание аткарасыздар, ушул сыяктуу улам. Бирок мунун ценасы 467 доллар. Буга кантип көтөрүлүш керек экенин мен билбейм, достор. Мен VIP 1ге өтүп алсам эле, сиздерге акча чыгарууну көрсөтүп берет элем. Эгерде, достор, кимде ким ушул сайтты тууралуу билген болсо же болбойбу кандайдыр бир ютуберлердин аккаунтунан көргөн болсо, комментарийге калтырып кетиңиздер. Мен мындан мурунку видеодон айткандай эле, WebMoneyден Кивиге акча чыгаруунун жолун издеп жатам, достор. Ал жолду табарым менен сиздерге видео чыгарам. Мен бул сайт тууралуу айтчуларым ушулар эле. Ушу менен мен силер менен коштошом. Каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар.